Саламатсыздарбы, кыргыз элимин айымдары, кыздары, карындаштар, эжелер, энелер! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 8-март, майрам. Баардыгыңыздарды майрам менен куттуктаймын. Ушул күнү сиздерге жакшы маанай, жакшы ойлогон ниет тилектериңердин ишке ашышын каалаймын. Өзү тирүүлүктүн күнү ар күнү майрам деңиздерчи. Бул дүйнөдө мен бир гана нерсени билем: энелер согушту жек көрөт, энелер зомбулукту жек көрөт, энелер тынчтыкты каалайт, энелер көгүчкөндүн асманда учкандарын каалайт, энелер жаратылышты сүйөт, гүлдү сүйөт. Ушу баардык сиздер сүйгөн нерселерди баардыгы сиздерге насип кылсын. Ошо менин сиздерге белегим болсун. Эми бул энелер жөнүндө кимдер гана, кандай гана акындар ырларды жазбаган. Мен дагы сиздерге арнап өзүмдүн эки куплет ырымы айтып берейин. Ошо менин куттуктаганым болсун сиздерди. Эне кымбат, эне алтын баарыдан, эне сөзү күчтүү болот дарыдан. Болсун ушул балапаным адам деп, эне болот баардык күчүн жумшаган. Түн ортосу уктабастан терметип, алтын балам, асылым деп эркелетип. Энелердин максаты жалгыз гана: кызмат кылса балам элге, ата журтка. Энелердин максаты жалгыз гана: кызмат кылса балам элге, ата журтка. Саламатта болуңуздар.